Кыргызстанда 25 түр паразиттер бул регистрациядан өткөн, катталган. Демек, 10 адам турган болсо, анын сөзсүз сегизинин ичинен курттар табылганы статистика боюнча далилденип келип отурат. Урматтуу мекендештер, мына ушул адамдын ичегисинде жашаган курттарды, мите курттарды кетирмейинче, биз адамда айыкпай жүргөн ооруларды кетире албайбыз. Баардык оорулар, деги эле көп оорулар, жаш балдардын оорусу болобу, ДЦП болобу, аутизм болобу, өсүүсүн токтосуубу, арык болобу, өтө толуп кеттиби, чоң адамдардан кант диабети болобу, сахарный диабет болобу, астма болобу, деги эле ичи катабы, деги эле оорулардын баардыгын айыктыруу үчүн эң биринчи биз адамдын курсагындагы ичегилердин ичиндеги мите курттар менен күрөшүшүбүз керек. Биздин специалисттер Москвадан, Оштон, Өзбекстандан барып окуп келишти. Мен айткан үй бүлөлүк врачтар, лаборанттар, медсестралар, булардын баардыгы башка жактарга чыгып, ушул паразитология бөлүмүн окуп келишип, Бишкектеги жарандарга чоң жардам берели деп, биз мына ушул паразитология бөлүмүн ачып отурабыз. Урматтуу мекендештер, акция деген 25-июльдан 29-июль кошулуп 5 күн 10 600 болгон процедураны 5600 сомго жүргүзөбүз. Келиңиздер, жетишиңиздер, ден соолукту чыңдаңыздар.